азыркы учурда биз баратабыз териштирген могу жазира эже жакшы салам жолдоп койбойсузбу группага салам өзү качып кетти участковый блогерлерди чакырсам блогерлерден булар чындап эле блогерлерди эле тоготот окшойт башка эч кимди тоготпойт окшойт бир номерден чалган болчу келиңиз следственная группа келди деп жанагы участковый бала номерин таппай атам же өзү чалбайт азыр өзүбүз издеп баратабыз артынан эмнеге келдиң эле мага депчи барып териштирип бул ишти бүгүн бүтүрүп койбосок ар бир жапаров үчүн эле сүйлөгөн адамдын баарынан мынтип участковый келе берсе болбойт го биздин өлкөдө кичине адилеттүүлүк болуш керек да мыйзам иштеш керек да кайсы неменин негизинде келишти мен түшүнбөй калдым ишимди таштап коюп азыр эми белиңизге УБДга баратам адвокаттарды чакырдым эле ким эле шарайдын шарайдын токтосунов шарайдын токтосунов адвокатына байланышка чыксам ал киши келиптир рахмат ага азыр ошочо жайды түшүндүрсөм сен эч кандай мыйзам бузганын деле жери жок экен алар эмнеге антиштүү болду экен деп садыр жапаровду колдогон карапайым калктын саны арбып баратат саясий куугунтуктун жел аргысы менен соттолуп кеткен садыр жапаровду кыргызстандын булуң бурчунан бери колдошуп түрмөдөн чыгаруу үчүн кол топтоп атышкан карапайым элдин катары калыңдоодо демейдеги иш чараларда каражаттын күчү менен мындай демилгелер араң өтчү эле ал эми жапаровду колдоодо акчанын жыты да жок экени жалаң патриоттор баш көтөрүшүп чындык үчүн күрөшүүгө бет алышканы олуттуу көрүнүш болууда эч бир күнөөсү далилденбеген эл уулунун иши адилет каралып азаттыкка чыкса бийлик үчүн упай гана болмок эртеби кечпи садыр жапаров түрмөдөн чыгары калетсиз бирок убакыттан утурбай бүгүнкү укук коргоо органдары беттерине тиркөө ишти жасашпай мыйзамдуу алкакта кадамга барышса болмокта эл да карап турат жан кашайтып эле чындыкты чырылдата берүү болобу кумтөр мафиясынын кесепетинен жапаровдун түрмөдө жабылганы айтылып эле келатат го деп азия ньюс гезити өз пикирин коомчулукка жарыялаган булак назар ньюс kg сайты алмазбек атамбаевдин мурдагы жан сакчысы мамбеталиев кримтөбөл камчы көлбаев жана ошондой эле экс спикер ахматбек элдибеков менен мамилеси жакшы экендигин вести kg сайтына тастыктады биздин ортобузда эки тараптуу катыштык болгону менен эч кандай финансылык же саясий мамиле жок бул азимбек бекназаровго да байтемир ибраевге да тиешелүү мен келдибеков жана көлбаев менен да жакшы мамиледемин биздин туугандык да жагыбыз бар деп билдирет мамбеталиев белгилей кетсек төбөсү көрүнгөн саясий ишмерлер жана криминалдык авторитеттер мамбеталиевдин кыз узатуу тоюнда катышкандыгы тууралуу социалдык тармактарда сүрөт тараган элдик медиа сайты эмне деген шумдук кырсык болсо ким жооп берет бизде убагында кимдир бирөөнө кызмат жетпей калып мамлекеттик экологиялык техникалык инспекция деген орган ачылган функциясы эмне экенин деле билбейсиң өздөрү деле ыйгарым укуктарын аягына чейин түшүнө бербейт бир туруп санитардык эпидемиологиялык кызматтын бир туруп архитектура курулуштун бир туруп экологдордун ыйгарым укуктарын жыйнап алгандай бир сөз менен айтканда түшүнүксүз орган алсак бишкекте курулуш компанияларын санап бүтө албайсың тим эле жамгырдан кийинки козу карындай эле көбөйдү бул видеодогу айрым маалыматтар боюнча аюу курулуш компаниясы салып жаткан турак жай ушундагы эр жүрөк балдардын коопсуздугу мамэкотехинспекциясынын көзөмөлүндө болушу керек беле эгерде куруучу балдар кырсыктай турган болсо ага ким жооптуу болот биринин дагы коопсуздук бел куруу жок эле жайлоого кой эчкилерди айдап бараткандай иштеп атышат буга чейин курулушта кырсыктаган ондогон окуя катталган алардын айрымдары тилекке каршы өлүм менен аяктаган учурлары да бар кичине болсо дагы жоопкерчилик болушу керекпи булак назар ньюс kg сайты Мелис Турганбаев дүйнө чемпиону болду мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын төрагасы Мелис Турганбаев Грузиянын Тбилиси шаарында өтүп жаткан эркин күрөш боюнча ардагерлер арасындагы дүйнө чемпионатында алтын тагынды Турганбаев 11 октябрда 55-59 жашка чейинки курактагы балбандар арасында 78 кг салмакта күч сынашты жалпы 4 беттеш өткөрүп Иран Украина жана Казакстандын балбандарын жеңип финалда АКШнын спортчусу Джордж Брэдли Шварцты 4-0 эсеби менен утуп дүйнө чемпиону аталды элдик медиа сайты
Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Монголиянын Улан-Батор шаарына учуп кетти. Улуттук команда 2022 жылкы дүйнө чемпионатына тандоо турунун алкагында Монголиянын футболчулары менен беттешмекчи. Оюн 15 октябрда жергиликтүү убакыт боюнча саат 16:00, Бишкек убактысы боюнча саат 14:00 башталат. Кыргызстандын футболчулары буга чейин Бишкекте өткөн мелдеште Мьянманын курама командасын 7-0 эсебинде утуп тандоо турундагы алгачкы жеңишин камсыздаган. Спутник Эжи сайты. Кыргызстанда өзбек мигранттарынын саны күн санап өсүдө. Өзбекстандын жарандарынын Кыргызстанга болгон миграциялык кызыгуусу күн санап өсүдө. Бул туурасында Өзбекстандын статистикалык комитети маалымдайт. Алардын билдирүүсүндө Казакстанга 2,8 миллион өзбек жараны кирсе, Кыргызстанга 1,67 миллион адам ишке орношууга кирген. Буга ылайык жыл башында депутат Исхак Пирматов мигранттардын эсебин тактап жана Өзбекстан, Тажикстан жарандары үчүн бирдиктүү мыйзамдаштырылган эмгектик патент алуулары зарылчылыгы бар экендигин айтып чыккан. Тилекке каршы учурда ал сунуш каралбай, учурда Кыргызстандагы мигранттардын саны такталбай келет. Элдик медиа сайты. Өзбек жараны жасалма кыргыз паспорту менен кармалды. Орусиянын Брянск шаарында өткөрүлгөн нелегал операциясынын алкагында 24 жаштагы Өзбекстандын жараны кармалган. Анын Орусиянын аймагында Кыргызстандын жаранынын жасалма паспорту менен жүргөнү аныкталган. Бул тууралуу орус басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка караганда бул өзбек жараны документтерин жоготуп жиберген. Документи жок жүргөндө полициянын колуна түшүп, сот тарабынан депортацияланган. Бирок ал качып чыгып Москвага кетип калган. Москвага барганда ал Кыргызстандын жаранын жасалма паспортун жана айдоочулук күбөлүгүн сатып алганда кайрадан Брянск шаарына кайтып барып таксист болуп иштеп жүргөн. Ага карата кылмыш иши козголгон. Ал айып төлөгөндөн сырткары 6 айга чейин камалышы мүмкүн. Булак Назарньюз КЖ сайты. Өзбек артисттери Алабукада спектакль коюшту. Өзбекстандык артисттер Алабука районунда спектакль коюшту деп билдирет аймактык кабарчы. Маалым болгондой, Өзбек улуттук академиялык театрынын кызматкерлеринин жаамата өзбек драматургу Эркин Хушбаковдун калемине таандык «Сенсиз өтпөс күндөрүм» аттуу спектаклин райондун тургундарына тартуулашты. Өзбекстандан келген өнөр адамдары 9-10 октябрь күндөрү райондун Софет Булан Акургон айыл аймактарынын маданият үйүндө 1,5 000 ашуун көрүүчүлөргө өз өнөрлөрүн тартуулашты. Бул биздин районго келген өзбек маданият кызматкерлеринин алгачкы гастролу болуп жатат. Аны өзбек улуттук академиялык театрдын директору артист Фатхулла Максудов жетектеп, Рана Ярашова, Гүлчехра Ибрагимбекова, Саиткамал Умаров, Асадулла Набиев, Дилноза Кубаева жана башка актерлор коштоп келишти. Мындай иш-чаралар эки элдин мамилесинин кызмат аташуусунун жакшыруусуна чоң өбөлгө болот, деди Алабука районунун акиминин орун басары Калчабы Үсөнбаева. Артисттер эми Баткен облусунда гастролдо болушат. Өткөн жылы Алабука районунан чакан делегация Өзбекстандын Наманган облусуна ишкерликти өнүктүрүү боюнча барып, тажрыйба алмашып келишкен. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты.